Байке. Жок, могу чегесин карма, могу көрдүңүзбү, мунун ичинде. Жок, сиз буяка эмнеге саласыңар? Эки губканы эмнеге саласыңар? Таң калып атабыз ошого. Мына могу жактан самын суу, анан буяка салат экенсиздер. Бул чайкалганы. Көрдүңүздөрбү, мына бул эмне деген технология, карасаңыздар. Бул жактан самынды жуат экен, буяка салат экен, чайкап коет экен, болду, таза. Чайнекти отко бышырганда кара болуп калат эле го. Мына ошондой капкара болуп, ичи ушундай болуп калыптыр да могу чайнектердинчи. Санэпидемнадзор уруксат берди ушундай кылганга. Силер Ошто миңдеген адамдарга тамак берип атасыңар да монтип. Мунуну ачыңызчы кана. Алыңыз, муну турбасынбы мондай? Кана, перчатка жок колуңуздарда. Чайдын ичи кантет, могу идиштин могул канча жыл болду алмашпаганына, тазаланбаганына. Жанагы чайы мына ушундай, астында моундай топурак. Миңдеген адамга чай берип атасыңар буякта. Ия. Санэпидемнадзор келгенби сиздерге? Постоянно келет, ооба. Айтылуу Мырзалинин самсасы деген жерде турабыз. Бул жерге келип самса жебеген, бул жердин чайын ичпеген Ош шаарынын коногу, Ош шаарынын тургундары болбосо керек. Алардын катарында биз да барбыз. Москвадагы мекендештерге жарыя, алыстагы боордоштор. Сиздер үчүн Ваш стоматолог клиникасында сонун мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Дареги: Лухмановская метросу, Светоозерская көчөсү, 32. Медициналык борбордо стоматологияда бардык кызматтар көрсөтүлөт. Терапия, гинекология, урология бөлүмдөрү, анализ тапшыруу, УЗИ. Саат 9дан 21:00гө чейин жума бою дем алышсыз кызмат көрсөтөт. Ваш стоматолог заманбап жабдууларды орнотуп, тажрыйбалуу такшалган дарыгерлерди гана ишке алган. Улукбектин катталуучуларына атайын акция жана арзандатуулар каралган. Клиниканын стоматологиясында 20% акция, рентген жана консультация акысыз. Ишемби күнү УЗИ акысыз, ал эми жекшемби күнү терапевттин кабыл алуулары акысыз. Ваш стоматолог сиздин ден соолугуңуздун сакчылыгында. Урматтуу мекендештер, Москвадан Кыргызстанга жүк ташыган ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери профессионал иш алып барган командасы аманатка кыянаттык кылышпайт. Жүктү Москванын бардык жеринен алып кете алат. Алган жүктү Кыргызстандын бардык облустарына аман-эсен жеткирүүгө кепилдик берет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша ыңгайлуу баада 500 рубльдан өйдө бааланат. Дареги: Нижегородское метросу, Перовское шоссе, 9, строение 7. Байланыш телефондор: +7 926 788 70 70, 0704 70 70 21. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар, биз азыр Ош шаарындабыз. Мына бул жака кирип баратканда Ошко кирип аткан арка. Ошондон бир аз келгенде эле мына жер Айтылуу Мырзалинин самсасы деген жерде турабыз. Бул жерге келип самса жебеген, бул жердин чайын ичпеген Ош шаарынын коногу, Ош шаарынын тургундары болбосо керек. Алардын катарында биз да барбыз. Буга чейин биз келип бир тазалыгына болгон акыбалды көрүп, администраторун чакырып, анан кичине тазалыкка көңүл буруусун өтүндүк элек. Бирок тилекке каршы эч бир кыймыл, эч бир жагдай болбоду. Андан бери биз өзүбүз көрүп, сиздерге дагы көрсөтүп коюуну туура көрүп атабыз да. Азыр эми чу дегенде эле мындай каршы болбосоңуз, сиздин столду көрүп коелу, байке, э? Мынакей акыбал. Мына ушул жерде адамдарга тамак берип, чай берип атат. Эми дагы бир столун көрүп коелу. Бул көк чай баба. Ушул жерде отурупсуз сиз. Мынакей. Эми ичиндеги жагдай, кандай шарттарда эттерди даярдап берип атат, кандай шарттарда идиштерди жууп берип атат, чайларды кандай шарттарда даярдап атат, ошонун баарын жүрүңүздөр эми өз көзүбүз менен көрөлү. Форма жок. Монда кылыңыз сиз, э? Колуңуздарда перчатки жок, тырмагыңыздар өскөн. Мына могу идишти эми азыр таза да бул жак, э? Азыр чайкайбыз. Мына могу жактан самын суу, анан буяка салат экенсиздер. Бул чайкалганы. Көрдүңүздөрбү, мына бул эмне деген технология, карасаңыздар. Бул жактан самынды жуат экен, буяка салат экен, чайкап коет экен, болду, таза. Мына ошого сиздер анан чай ичесиздер, акырын пияланы айландырып, көк чайдан мындай. Мону бир тартып коелу, байке, э? Мунун карасаңыз, мына. Жанагы чайы мына ушундай, астында моундай топурак. Мына. Чайдын астын караңыздар. Ылай суу. Эми аман эле болсун. Кана администратор? А, бияка кетип калдыбы? Ассаламу алейкум, байке. Каяка, байке, келиңиз, сүйлөшөлү. Атым Улукбек, сиздики? Илхам. Ким? Илхам, Илхам. Илхом? Биякта сизби хозяин? Ооба. Жүрүңүз анда. Не деген тазалык? Байке. Неме yaptı? Не деген тазалык? Ремонт кыляппыз, ана баштадык ремонт кылышты. Качан баштайсыздар? Уже баштадык, мына бүгүн да баштадык уже. Бүгүн? Ооба. Неге? Буга чейин эмнеге таза кармабайсыздар? Кыш эми да чыкты. Кыш бүгүн чыгып атабы? Жок, эми да кыштан энди чыкты, энди баштадык да. Неге чай, моуну карасаңыз эми, не деген идишчи ушул? Адамдар да Ошко сиздер канчалаган адамга чай берип атасыздар да. Жүрсөңүз бияка. Кана, мынау не деген, ушинтип жууп идишти? Э. Бизде ары канализация жок да, ушул жерге. Жок, канализация болбогон күндө дагы монтип жууш кандай болот бул, кандай? Биз башка кухнядагы тазалыкты айтпай эле коелу, кийимдердеги формаларды айтпай эле коелу. Элементардуу мынау идишти жууганда эмне деген жууш? Мынау самын сууду алып келип бияка коюп кеткенсиң, мунуңар акпайт. Мынан 100 идишти чайкайсыңар да коюп коюп атасыңар бияка. Адамдар моунан канчасы ууланат да. Ия. Же акча түшпөй атабы силерге? Я, тууган. Эмне, акча түшпөй атабы? Келиңиз мына. Келиңиз. Ошол ачыктык үчүн айтып атабыз сизге. Келиңиз мына. Мына чаңды карагыла. Я. Баягы жолду бою чаң болуп. Пул түшпөй атабы? Ушягын тосуп койсоңор болбойбу? Мында шабата жок калат. Я. Канча миңдеген адамга чай берип атасыңар буякта. Я. Санэпидемнадзор келгенби сиздерге? Постоянно келadi, ооба. Не деп атат келип? Шу ремонт, ремонт. Не дейт? Ремонт кыл дейт да, неме дейт да. Кылдыңыздарбы? Эми баштадык дейт. Качан эскертүү берди сиздерге? Бир апта болду. Бир апта болдубу? Мына буга чейин келген эмес беле? Келарды, келип турарды. Ким деген келет? Кара сууду келет, санэпидстанцияларда. Кара суудун санэпидемнадзору келет. Санэпидстанциялар, ооба. Анан не деп кетишет? А? Я. Шу тазара деп, неме деп. Могу эмне могу мисалы? Мунун үстүн карагыла тазалыгын. Мунун үстүн карагыла тазалыгын. Адамдар чай ичип атат. Лампочканы карасаңыз, мына лампаны. Мына от болот, мына чаң болот, ошо чыгат да, мына самса урасыз. Жууп туруш керек да ошону. Ошону жууп туруш керек да бат-баттан. Красиво. Же чаң болот деп таштап коюш керек ошого. Жок, жок. Мына чок чыгат да, от чыгат, ошончо ошондой болот да. Мына могун карасаңыз, лампочканы мына. Бул ачылгандан бери тазаланган эмесми булар? Жок, эй, жакында койгон машина. Жакында эле ошончо болуп кетти. Мына от урат да, ар күнү башка чаң болуп кетет. Yangi койсоңуз, бүгүн ham ошондой болуп калат эртеге. Эртегече ошондой болот. Жуугула да. Аракет кылабыз. Бекер берип атпайсыңар адамдарга, акчага берип атасыңар. Моуну карагыла эми. Кол жууа турган жериңерди. Моу эмне муну? Эмне муну? Ну. Мына жок, сууну тартып турат мына. Жок, албайсыңар буну. Жок, ичинде турат, сууну тартып турат да. Жок, мынау губка турбайбы бул? Губка сууну тартат да, мына суунун аркасында. Жок, аны каякта көрсөтүлгөн губка менен эмени тартат деп? Ия. Ия. Силер адамдарга тамак берип атасыңар. Могу эттеги губка эмне жатат бул? Губка өзү специально эттен коюлат да. Жок, бул губканы койбогула мындай. Бул губкада эмне бар, билбейсиңер да. Эттен сиз. Алгыла, азыр алгыла. Кана, бул ким биякта этти карайт? Мына Мырзалинин самсасы деп силекейиңер агып тамак жешип элеңер, урматтуу Ош шаарынын тургундары. Мына губканы алыңыз. Эмне жатат бул жерде? Өзү ошондой турат да. Каякта көрсөтүлгөн губканы эттин ичине салып? Азыр мынабу эттин немеси бар да, кан эле. Жок, кандай болгон күндө дагы ал башкача метод менен сарыгат да, бул губканы салып коет деген каяктан? Жок, ошо өзү алдында ушундай да. Азыр мунанын ичинде суу бар. Алыңыз ошону алыңыз. Эмне жатат губка? Кана перчатки кана? Сиз көрсөтүн deyapsiz, көрсөтөсүз. Мен ташкарыда турган адаммын. Азыр эми ошо колуңузду салып атпайсызбы? Сиз алын deyapsiz, мен сизге көрсөтүп атам. Перчатки менен кылыңыз да. Перчаткасы бар азыр. Перчатки бул жакта өмүрү эме болгон. Байке. Жок, мага чекасынан карма. Мага көрдүңүзбү, мунун ичинде. Жок, сиз буяка эмнеге саласыңар? Этки губканы эмнеге саласыңар? Таң калып атабыз ошого. Жок, мунун ичинде азыр майды. Мунун ичинде эмнелер бар билбейсиңби азыр губканын ичинде? Жок, май яң дүкөндөн о комокто yangi алып келет, эртең свежий алып келет. Майды сүзгөндө майды суунун ичинде мунун суу менен чыгат. Кана свежийлерди көрсөтүп көрөчү, губкаларды көрөлү. Самсы жасаган каякта? Мырзалинин самсасын жасаган киши. Я, самсы иштегиңиздер кана, байке? Самсыны сиз жасайсызбы, байке? Я, атыңыз ким? Сухбатулла. Сухматулла? Сухбатулла. Сухбатулла. Менин атым Улукбек. Эмне могу? Бу эке мунун сок чыгат да азыр. Жок, түшүндүм, сок чыгарат экенсиңер. Эмнеге могуну салып койдуңар силер губканы? Бу сокуну эм турат экен. Мунун ичинде эмне бар билесиңерби? Составында. Эми ушул. Муну машина жуат, машина жууган губка бул. Машинаны мойка кылганда ушу менен жуушат. Эми ушуну силер буяка салып койгонуңар кандай? Бу иштетилмеген yangi. Санэпидемнадзор ушуну көрдү беле? Жок. Э. Санэпидемнадзор уруксат берди ушундай кылганга. Жок. Силер Ошто миңдеген адамдарга тамак берип атасыңар да монтип. Мунуну ачыңызчы гана. Алыңыз, муну турбасын мондай. Кана перчатки жок колуңуздарда. Келиңиз, муну аны каяка коесуз? Жүрүңүз, таштаңыз. Пакет берип алайын. Таштаңыз бул мусорду. Аныңызды дагы бирөө иштетип аласыздар азыр. Мусорго эле таштаңыз. Мусорго таштаңыз. Кана мусорго. Мусорго таштаңыз, ал чакага салып коюңуздар. Тетиги мусорго таштаңыздар. Жок, мусорго таштап келип атабыз. Кана мусорго таштаңыздар тияка. Ана азыр дагы адамдарга чай бересиздер ошо менен, эт бересиз ошо менен дагы. Жок. Таштаңыз, жок. Алып таштаңыз. Те мусоркага таштап коюңуз. Я авария таштап алайын аякта. Тазалык ноль экен да сиздердечи. Муну караңыз эми. Муну аралаштырыңызчы, мунун ичин дагы. Аралаштырыңызчы. Перчатка жокпу сиздерде, мындай жашабайбы буякта? Сиз срочно дейсиз, мен срочно аралаштырып берип атам. Кана ичинде дагы губка жокпу мунун? Жок. А, перчатка эми келдиби? Токтоңуз эми. Перчатка менен могу идиштин кебетесин караңыз муну. Азыр мына маселен мындай кол иштесе уже азгандан кийин куруйт да ошочу. Карасаңыз, тырмактарыңыздарды караңыздар байкелер мындай. Карасаңыз, көк-мүк. Пияз көгөрүп турат да. Сизде перчатка жок, жана эле баарыңыздар тагынып аттыңыздар. Бу камырга перчатка керек эмес. Керек да бул. Жармашат го камыр. Жабышса дагы керек. Мына тырмагыңызды мындай кылсаңыз. Мына тырмагым. Карасаңыз мына капкара. Кандай капкара? Кандай кара турат? Мына жок, муну көрсөтсөңүз, муну. Жок. Сөмөйдү. Кир деген. Көк, көк. Сиздикичи, байке? Эмне болду? Я. Берсек керек. Перчатка кийбейсиздерби мындай эле? Могу идиштерге эми кайра эле бересиздер да, байке? Могу идиштерге кайра эле бересиздер да. Кандай чай берейин, кел. Чай кантет, байке? Я. Чай кантет? Кел. Чайдын ичи кантет, могу идиштин могул канча жыл болду алмашпаганына, тазаланбаганына? Жакында алыштырган. А ушул Жакында алыштырдым. Адамдарга ушундай чай берип аткандан уялбайсыңарбы? O'zi shunday manalarni yangi qo'yganmiz hammasini. Я. Yangi Же, пул түшпөй атабы? Turamiz, а? Пул түшпөй атабы же? Пул түшсө, ошого жараша кылбайсыңарбы? Монун карагыла. Монун идишиңерди карагыла. Hozir отход to'kiladi-da bunga. Мынунан чыккан кап жанагындай лай суу чыгып атпайбы мындан? Bundan tushadi. Могу суу каяктан келген суу, могу суу? Көрсөтүп коюңузчу. Келиңиз, ошону көрсөтүп коюңузчу. Мынау каяктан келет могу суу? Mana водопровод suv. Anguli ham tuzlab qo'yamiz. Bu жактан чыгып атпайбы бул? A bu ana idish pidish manaqangi qo'l yuvgan ishlatadigan suv. Suvga choyga. Жок, могу сууну карасаңыз. Идиш ушуга жуасыңарбы? Yo'q, qo'l po'l yuvgani tandirga suv quyib berishadi. Тандырга эмне кылган суу берет? Qiziganda sovutgani qilishadi-da. Tandir qiziganda suv chachib sovutib. А муну пайдаланбайсыңарбы? Ya, foydalanmaymiz. Кимиңерге ишенебиз? Жана бирөөсү чайга куябыз деди, андан кийин келип. Yo'q, kim aytdi choy quyadi? Choyga hech kim quyilmaydi. Choyga mana vodoprovoddan olamiz suvni. Shlangimiz bor, hamma yo'g'imiz bor. Эмнеге могу чайнегиңердин астында ылай суу чыгып атат? Xlorda bor-da. Xlorlaymiz u. Эмнеге андай кыласыңар? A bu suvni xlorlamasa bo'lmaydi-ku. Suv xlorlanadi. Suv xlorlanganda shunday chiqadi. Oqarib qoladi. Мына. Mana suv oqarib qoladi-da. Асты ылай болуп атпайбы, асты ылай? Emas, xlor bo'ladi. Xlor o'tirib qoladi. Mana. Азыр ушуларга жөн эле куюп берип койсоң да, могу жуулганыбы? Ha, жуулган. Ушулбу жуулганы? Mana жуулган. Mana жуулган. Ушул жуулуп турган ушулар. Ha, açık suv quyib, bu yerda isitib qo'yamiz chaynakni. Quyayotganda yana chayqab beraman. Ha, chaynak jo'nla isitib qo'yamiz bu yerga. Жок, мына тазаланбайбы, жуулбайсыңар муну. Жуабыз-да. А эмнеге буяка коюп койдуңар? Азыр келсе ушундан чай куюп берип атасыңар кишилерге. Ya, bunda emas, bunda chayqab qo'yamiz. Жок, чайкабай эле бербедиңизби азыр чайды? Hasıl. Жана Chayqab qo'ydim. Mana mana ular mana. Chayqab buni yerga qo'yib qo'yaman. Isitib qo'yaman chaynakda. Klientlar keladi, klientlarga chayqab qo'yib beramiz. Мунуну карагыла эми акыбалын. Buni endi ana ancha muncha manaqa shama, mama andaqalar tushadi. Shunga quyamiz. Могу чайнектин ичин жуулбаганына канча жыл болгонун бир көрүп коелу мына. Караңыздар ичин. Көрүнүп атабы? Чайнек chayqab qo'yamiz, pastdan yuvib qo'yamiz. Ар бир чайнек ушундай мына. Мунун караңыздар эми. Mana bu чайнек. Ичиндеги тазалыкты караңыздар. Эмне мынау карарып кеткен? Кара эмне? Bu kunni juvabizda qarayib qoladi, choydan anaqasi chiqib qoladi. Жок, мунун карасаңыз. Могу ичин карасаң, могу ичин. Каралып. Жана илгери айылдарда тоого чыгып чайнекти отко бышырганда кара болуп калат эле го. Мына ошондой кап-кара болуп, ичи ушундай болуп калыптыр да могу чайнектердинчи. Ушуга канча адам келип күнүнө чай ичип атат. Мына муну эми буяка коюп койдуңуздар. Жуурамыз. Mana manoni ko'ring. Bular bari жуулган. Чайнек алганга дагы эмеңер акча жок турбайбы силерде, бир мына акыбалын карагыла. Жана согушта бул чайнек дагы ошондой мына. Ичи кап-кара болуп, жанагындай эме болуп калып туруп. Жабышат болуш керек буга, азыр колуң тийгизсең колуңа жабышып калат болуш керек ошо караларчы. Мына биздин санэпидемнадзор текшерип аткан чайнектер. Мына чайнектер. Мына бүт баары чайнектин ичи ушул акыбал. Мыналар Мыналар да ошондой жуулбаганын караңыз да, тиги кирлерди. Мындай адамдарды сыйлагыла да, кишилер чай ичип аткандан кийин, акчасын төлөп кетип аткандан кийин ошого татыктуу тейлөө кылышыңар керек. Мына набаттын оозу, буякта набаттарды жатканын караңыз. Мына мынау не? У просто ауыз ашар кел. Не экен? Nima? O'rik bu. Эмнеге турат? Кимге бересиңер муну? Жеген өзүм алып койгон, ауыз ашар. Мынакей жагдай, мына көрүнүш. Бул жагын карагыла эми, бул жер мусор экен. Көмүр саламыз. Бул жери мусоркана. Мусорду ушул жерге коюп коюшат экен. Анан буягына чай беришет экен. Анан бул жерде от жагат. Бул жерде болсо мынау эң жакшы технология, Ошто жок, дүйнөдө жок технология дал ушул Мырзалинин самсасы деген жерде бар экен. Самын суу, анан таза суу. Бул төгүлбөйт дагы. Мындан канча идишти чайкашат мына. Мына жакындатып тартсаң, мына чайкалды деген чаранын ичиндеги тазалыкты карагыла. Ичиндеги акы чыкты көрдүңөрбү? Мына. Онда карасаң мына бул жакта идиштердин турганын караңыз. Мына бул жакты караңыз. Мына буякты карагыла. Мунусу эмне экен? Бул тамекилердин калдыктары. Мырзалинин самсасындагы тазалык. Эми мунун караңыздар мына. Бул жактагы могуларды караңыздар. Могу отургучтардын чаңдарын. Могу үстүндөгү моундай чаңдарды биз могу ылайды айтпай эле коелу да, могуну карасаңыз. Бир эле мындай кылсаң, мына. Муну айтпай эле, мыналарды караңыздар эми, чаңдарды. Отургучтардын акыбалын караңыздар. Бул жакта санэпидемнадзордун карааны такыр келбей калгандыгынын кандай себептери бар? Эмнеге ушундай текшерип, эмнеге ушундай тазалыкка көңүл бурушпайт? Мына урматтуу көрөрмандар, акыбалга, жагдайга, көрүнүшкө күбө болдуңуздар. Бааны өзүңүздөр бериңиздер. Мына миңдеген адамдарга чай берип аткан, миңдеген адамдар тамактанып аткан жердин акыбалы ушундай. А буга ким көңүл буруш керек эле? Эмне үчүн Оштун санэпидемнадзору, Кара Суунун санэпидемнадзору эмнени карап отурушат алар? Эмнеге мындай реакция кылышпайт? Эмне үчүн текшеришпейт? Бул тамак аш коопсуздугу, канчалаган жаш балдар тамак ичип атат бул жерден. Мына ушул көрүнүш экен, акыбал экен. Эми биз кандай өзгөртүшөт? Санэпидемнадзор кандай чара көрөт буга? Анын да жыйынтыктарын буюрса сиздерге көрсөтөбүз. Мындай көрүнүш болбойт, оңдош керек бул акыбалды. Урматтуу мекендешим, өз үйүң, өлөң төшөгүң демекчи, бул заманда жеке турак жайлуу болууга эмне жетсин? Бул муктаждык боюнча ойлонуп жүргөн болсоңуз, биз сизге жакшы тандоо сунуштайбыз. Азыр мен турган жер Ылдыйкы Жал кичи районундагы Үмүт строй компаниясы куруп жаткан Мурас көп кабаттуу объектиси. Эмне себептен Үмүт строй компаниясын сиздерге сунуштап жатам? Бул биринчи кезекте документациясындагы тактык жана тазалыгында. Келечекте үйүңүздүн документине байланыштуу эч кандай кыйынчылыкка дуушар болбойсуз. Бул критерий учурдун эң негизги көңүл бурчу маселеси болушу шарт. Экинчи жагдай курулуп жаткан үйдүн сапаттуулугунда. Үмүт строй курулуш компаниясы сейсмологиялык коопсуздукка жана курулуш норма эрежелерин толук сактоого кепилдик берет. Аталган турак жай 10 кабаттуу комфорт класстагы Ылдыйкы Жал кичи районундагы Курчатова 23 дарегинде жайгашкан. Ошондой эле бала бакча, мектеп, жогорку окуу жайлары, поликлиника жана ири соода борборлору кадам сайын кезигет. Эң башкысы узак мөөнөткө 33 айга бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгүнө ээ болосуз. Мурас көп кабаттуу объектисин 2025 жылдын экинчи кварталында өз ээлерине тапшырууну пландашууда. Толук маалымат алуу үчүн дарегибиз Жаманбаева 36/1, байланыш телефондор 0501 44 22 22, 0221 44 22 22. Баса, бул курулуп жаткан көп кабаттуу үйдүн курулуш норма эрежелерин сактап куруусуна биз өз көзөмөлүбүздү жүргүзүп турабыз, андыктан кабатырланууга негиз жок.